Жашообуздун 3-тен 1 бөлүгү уйкуда өтөт. Уйку чарчаган жана жогорган нерв системасын эс алып жаткан бир убагы. Уйкусу канган адамдын иммунитети күчтүү, ишмердүүлүгү мыкты болот. Анткени менен арабызда уйкусуздуктан улам жапа чеккендер жок эмес. Адистердин айтымында уктай албай кыйналууда кадимки эле дарттардын катарын толуктайт. Эми ушул уйкусуздуктун пайда кылгандын себептери аябай көп. Ал деген адамдын өзүнүн да зависит этет. Ар кандай оорулардын, сырткы көрүнүштөрдүн, жумуштун, үй бүлөнүн бардык нерсенин таасири бар да. Мисалы, жумушта стресс болсо, же үйдө стресс болсо, проблема болсо, ошону ойлонуп атып уктай албай калат. Же болбосо жатарда көбүрөөк тамак ичип, жанагы возбуждающий нервную систему деп коет, дарыларды жанагы нервный системага кан тамырды кеңейте турган дарыларды көбүрөөк ичип койсо, чай, кофе ошолорду жатардын алдында ичип койсо дагы уктай албай кыйналат. Ошондой эле организмдин бир жери ооруп, мисалы тиши ооруп атса, ашказан ооруп атса, любая боль уктай албайт. Тамеки дагы эме кылат да, нервный системага тескери таасирин берет. Кан тамырлардын атеросклероз болушуна батыраак таасир берет. Ошон үчүн тамеки чеккен дагы, же болбосо арак ичкен дагы, жанагы запойго түшүп 2-3 күн катарлап ичкендер такыр уктабай калат. Бул жанагы алкогольный зависимость эмеси да, бир түрү ушу, уктабай калат такыр. Мисалы, режим бузулуп, саат жылдырганда дагы ошондо дагы уйкусуздук келип чыгышы мүмкүн. Ал эми акырындап ордуна келет. Ошондой эле оорулардын ичинен боогок оорусунда тиреотоксикоз деген бар, ошол дагы уйкусуздук алып келет. Ал жер деген жүрөктүн согушу тез-тез болот дагы. Анан күндүз эгерде коркуу сезими болсо, бир нерседен коркуп калса, же бир жаман ойлор келе берсе, ошондо дагы уйку качат. Ошондой эле жаткан жери жайлуу эмес, мисалы шум угулуп атса, же бир төшөгү калың болсо, же жука болсо, ысып атса, ошолор дагы уйкусуздук алып келет. Эгерде уйку качып, уктай албай аткан болсо, эгер ал бир 3 күндөн көп эмес созулуп аткан болсо, если 3 күндөн көп болсо, дарыгерге сөзсүз кайрылыш керек. Эгер уйкусуздукка кабылган болсоңуз, анын себебин өз алдынча изилдеп көрүңүз. Балким төшөгүңүздүн туура эмес салынгандыгы, жаздыгыңыздын ыңгайсыздыгы сыяктуу көрүнүштөр уйкуңузга тоскоол болуп жаткандыр. Жакшы укташ үчүн жатарда сууга чайканып, душ, ванна кабыл алганда аябай жакшы жардам берет. Жагымдуу музыка угуп, анан жатар алдында гимнастика, же болбосо массаж головы, же болсо прогулка кылып таза аба жутуп келген дагы аябай пайдалуу да. Анан жанагы дарыларды иче турган болсо, буларды 3 саат уктарга 3 саат калганда ичиш керек да. Ошондо адам жакшы уктап, жакшы эс алат. Айрымдар 24 сааттын ичинде 3 саат уктап эс алышса, кээ бирине 8-9 саатка чейин созулган уйкуда жетишпегендей сезилет. Күндө эртең менен уйкуңуз калбай кыйналсаңыз, анда кийинки кеңештер сиз үчүн. Таңзардан уйкуңуз ачылбай жатса, кофе же чай ичиңиз. Бирок ашыкча болуп кетсе, жүрөктүн согушун тездетип, кан басыңызды көтөрүп жибериши мүмкүн. Андыктан этият болуңуз. Муздак абага чыгып же муздак сууга чайканыңыз. Мында да уйкуңуз бир паста ачылат. Эртең мененки тамактануу сөзсүз түрдө орун алуусу шарт. Бул да болсо уйкуну ачат. Сөз соңунда ширин уйку тууралуу кызыктуу маалыматтарга орун берсек. Билесизби, 5 күн уктабаган адам суу абалында айтпай жүргөн сөздөрүнүн баарын айтып салышы мүмкүн экен. Тиешелүү изилдөөлөрдүн негизинде окумуштуулар кийинкидей жыйынтыкка келишкен. Бир күндө 7 саат убакытын тегерегинде уктагандар 8 же андан ашык эс алгандарга салыштырмалуу узак өмүр сүрүшөт. Ал эми Индияда бир жубайлардын ажырашуусуна мына ушул уйку себеп болгон. Анткени күйөөсү түшүндө 3 жолу талак берген. 3 жолу талак берген мусулман мыйзамында ажырашууга жатары жалпыга белгилүү. Өкүнүчтүүсү ар жылы Америкада унаайда аткандар уктап кеткендигинен улам 100 000 жолу кырсыгы катталат.